мына жерде үч жарым гектар сатып алдык эле, ошо логистик центр курабыз, элге денем алабыз деп товарыбызды каякка өткөзө албай кыйналып жүрөт эле, ошо сактап сатсакпы дедик эле, өзүнүн баасы келсе. Ишкер Жарашбек Үсенов бир нече жылдан бери Талас облусунун Манас районунда мөмө жемиш, эгин сакталчу логистикалык борбор ачууга аракет кылып келет. Ал мындай борборлорду алгач Европадан көрүп келгенин, Кыргызстанда да аймактарды өнүктүрүү, дыйкандарга шарт түзүү боюнча аракет башталганда, ал да көптөн бери ойлонуп келген кыялын ишке ашырууга киришкендигин айтат. Машина ташып Европада иштеп жүрөт элем, иш кылчум эле. Машина ташып келип сатышып неме алып, анан аяктын баягы өзүм дыйкан болгондон кызыгып, аяктын дыйкандарынан сурап, өстүргөн түшүмүңөрдү каяка сатасыңар десек, мына логистика турат, ошол жака өткөзөбүз, биз деген банкрот деген жок, өтпөй калбайт, ошо өкмөт алат. Анан ошол аркылуу биз кредит алабыз да, трактор алабыз, неме алабыз деп өздөрү мага неме алдыр. Анан мен кызыгып жүрдүм эле. Сооронбай Жээнбеков 16-жылы премьер министр болуп турганда ошол киши айтты эле, кооператив түзгүлө, мындай айылын өнүктүрөбүз деп. Анан ошол маалда мага да идея келип, ошону түздүк эле, кооператив түшүп. Таласка кайтып келген ишкер Жарашбек Үсенов тийиштүү документтерди даярдап, жергиликтүү эл менен кеңешип, чогуу иш алып бара баштаган. Алгачкы аракеттерди көрүп, керектүү жерди таап, 60,000 долларга сатып алышкан. Аны логистикалык борборго ылайыктап, тегиздетип, жолдорду салып, жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө да кайрылганда, алар да колдоорун билдиришкен. Талас облусуна неме келди эле, Российский Кыргызский Өнүгүү фонду. Председатели келди эле, депутат Момбеков келди эле, өзүнү ошол жака чакырганда ошо предложениени көтөрдүк эле, ошо курайык деп атып, кандай карайсыңар дегенде, келгиле биз жардам беребиз, курабыз деп жакшы эле неме алышкан. Анан кийин эле барып документтерди көтөрүп барсак эле чоя баштады. Силердин залогуңар келбейт экен, анан тигиңер келбейт экен, анан бизде критерийибиз мындай эле, тигиндей эле деп баягы шылтоолорду айтып. Аталган логистикалык борбордун курулуусуна долбоорго ылайык 1,000,000 доллар кетмек. Ал акчаны берүү үчүн банктар 2,000,000 долларлык күрөөнү талап кылган. Сатып алган жерлерин, унааларын чогултса да, айыл тургундары аталган сумманы чогулта алган эмес. Андан кийин аймактарды өнүктүрүү жылында жергиликтүү элдерге жеңил шарттарды түзүп, дубандарды өнүктүрүүгө убада кылган өкмөттүн сөзүнө ишеним артышып, долбоордун документтерин көтөрүп алып, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен айыл чарба министринен тартып, жогорку кеңештин депутаттарына, өкмөт башчыга чейин киришкен. Бирок алар түрдүү убадаларды берген менен аягында керектүү каражатты ала албай, аракеттердин баары текке кеткендигин айтышат. Губернатор экөөбүз кайрылып, өкмөткө кайрылып кирдик эле. Мына бирде өзүнүн да собранияда немеси бар, өздөрү катышкан. Анан өкмөттүн да буйругу бар мынакей. Баары даяр эле. Аякта да колдоп, мейли колдойбуз, жакшы проект экен, элге жакшы экен, президентибиздин айтканы элде айыл жерин өнүктүрүүгө туура келет экен деп колдойбуз деп баары макул болушкан. Анан Российский Кыргыз Өнүгүү банктан да катышкан председатель немеси замдары баарыла макул болушкан, бөлүп бөлүп берейик мынакей. Анан бир жума өткөндөн кийин барсак эле кайра бир шылтоолорду айтып эле, кайра тигин айтышып эле, муну айтышып эле макул болушпай атат. Кайра тигиндей болуп калды, анан мындай болуп калды, доходуңуз анан тиги бул. Анан өкмөттө кирип президенттин да өзүнүн указы бар эле, ушуну куруш керек эле, силер уруксат жардам беришиңер керек эле, бул акча элге келген акча экен. Өзүңөр айтып атасыңар, акча турат, проект керек деп, мына проект тиги бул десек эле, алар деген президенттиң сүйлөй бербейби, өкмөттүң сүйлөй бербейби деп эле ушинтип коет экен, болду. Жарашбек Үсенов аны менен бирге өз жеринде логистикалык борбор ачууну кыялданган Манас районунун тургундары менен чогуу Кыргыз Орус өнүктүрүү фондуна баш аягы 10 чакты жолу кирген. Бирок аларга көп убада беришкен менен бири да ишке ашпай, айылына далай жолу куруп алып кайтып келишкен. Азыр Манас районунун тургундары жылда эксем жылда жок деп, эгиндерин арзан сатып, жээ сактай албай чирити ысырап болуп жатканын айтып, дале болсо кандайдыр бир керемет болуп кетип, логистикалык борбор салынып калабы деп кыргыз бийлигин үмүттүү тиктеп турган чактары. Биз энди айыл жеринде тургандан кийин айылда картошка өндүрөбүз, помидор өндүрөбүз, бадыраң өндүрөбүз, сата албай өтө кыйынчылыкта калып атабыз. Жамбылга апарсаң анын жол киреси бар, жолдон таможняны өткүзбөйт, тияка барсаң сертификат сурайт, сертификатсыз эл ал жерде эч убакта сенин товарыңды саттырбайт. Бул логистический борбор эң бир жакшы нерсе экен. Биз суранабыз, логистический борбор ачылсын. Өткөн жылы көбүбүз фасоль эккенбиз, фасольдон элдин баары банкрот болдук. Ачыгын айтканда 28 сомдон өткөргөндө жер менен эсепке айдап натурга койгондо элдин баары банкрот болуп отурду.
Анан кийин мына логистический центр ачылат деп кайра бул балага кайрылсак, мына мен барып атам, болбой атат. Мына Оштон Ошко ачылган экен, Оштон угуп атабыз, жакшы прибыль бар экен деп. Манас районунун тургундары аталган логистикалык борбор курулса, районго көп пайдасы тийбектигин айтат. Мигранттардын агымы менен чет өлкөдө иштеп жүргөн жаштар кайтып келип, Манас району өнүкмөк дешет алар. Азыр эгиндерди тигип атабыз, эч неме жок, эсептеп келсек кээде өстүн мээнетибиз акталбай калып атат. Анан бул ордун иш ордун ачылып калса, мына айыл ичи кичине жаштар кызмат менен ошол жерде жумуш иштешип, үй бүлөлөрүн багып, эми биздики бул Казакстан менен чек арадаш болгондон кийин азыр көбөйүп атат, ушул Тараз шаарында жумушта иштешип атат. Колбасный цехтерди иштейт, кафелерди иштеп атат, пекарныйларды иштеп атат. Арзыбаган акчалар үчүн. Өз жериме, элиме керегим тийсе деп чет өлкөлөрдөн көрүп келген долбоорду ишке ашырууну кыялданып, ага 3 жыл аракет кылып, дала эшиктерди кагып аракет кылуудан жадабаган ишкер Жарашбек Үсөнов өз оюнан дале кайта элек. Талас өрөөнү дыйканчылыкка ылайык жер эле, жана шарт болсо эл өзүн өзү өнүктүрмөк деп эл менен кошо өкмөткө үмүт артып турган чагы. Биздин Манас району болсо 20,000 гектар жери бар, 34,000 калкыбыз бар, жителибиз бар. Эми 34,000 ошол логистиканы куруп атсак 34,000 кишиге жумуш места болот эле, ар ким өстүрүп ошо жака сактап өзүнүн баасы келгенде сатып алат эле. Манастыктар аймактарды өнүктүрүү жакшы стратегия экенин, бирок өнүгүүдө бюрократиялык тоскоолдуктардын дагы эле бардыгын, аларга дал ушул көйгөйлөрдөн өтүүгө өлкө башчысы көмөктөшсө деген пикирлерин айтышат.